إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Урматтуу бир туугандар, иншалла бүгүн 2024-жылдын 25 октябрында Шейх Ислам Мухаммад ибн Абдул Вахаб рахимахуллахтын Таухид китебинен сабак баштайбыз. Бул китепти окурда мурда бир нече кирешелерди айтып өтсөк. Биринчиден, бул автор жөнүндө кыскача өмүр баянын айтып өтөйлү. Анткени кайсы бир китепти окурда анын жазганы ким жазды, кандай киши, ошол жөнүндө кичине тааныша кетиш керек. Бул алым кунья дегенде сүннөт боюнча баласынын атына аталып айтылат. Баланчынын атасы деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям куньясы Абул Касим болгон. Касым деген баласы, Касымдын атасы деп. Бул алымдын куньясы Абу Али. Абу Али Мухаммад, аты, өзүнүн аты Мухаммад ибн Абдул Вахаб ибн Сулайман ибн Али ал-Мушарриф ат-Тамими, Тамими урусунан болгон. Бул алым качан туулган десе, ошол хижри жылы боюнча, мусулмандардын эсеби боюнча 1115-жылы туулган. Ошол азыркы күндө Сауд Арабиясында Нажид деген жеринде. Нажид деген ошо Эр-Рияд шаарынын курчагындагы айылдар болгон. Ошол жерде Уяйна деген жерде төрөлгөн 1115-жылы. Андан кийин милади жыл боюнча, мындай эсеп боюнча 1703-жылга топ келет. Анан ошол жерде туулуп, ал атасы дагы алым болгон. Ошол Хамбали мазхабы боюнча алымдардан болгон. Чоң атасы дагы алым болгон. Тагыраак айтканда, илим үй бүлөсүндө, илим чөйрөсүндө чоңойгон алымдардан. Бул алым ушул кичинекейинен эле илимге кызыгып, 10 жашына жетпей эле Куран жаттап бүтүргөн. Андан кийин 13-кө чыкканда, 13 жашында эле Меккеге ажылыкка сапарга барган. Ажылыкка барып, ажылыктан кайткандан кийин Мединага келип, зияратка келгенде 13 жашында элестетиң, 13 жашында Мединага келип, ал жердеги алымдардан калып илим алып, андан кийин өзүнүн өлкөсүнө кайтып келип, кайра илим сапарын улантып, ал кезде Ирак, ошол жактарда илим кеңири таркаган болгон. Илим борборлору ошол жактарда болгон. Иракка барып илим талап кылган. Бир нече жыл ошентип илим талап кылып, бир нече илим менен куралданган да. Андан кийин алымдар айтышат, ошо жалпы илим талап кылган жылдарын эсептесе, кээ бир алымдар 14 жыл дейт, кээ бирлер 16 жыл дейт. Кээ бирки бул алымга каршы чыккан эмелер бул илим талап кылган эмес деп айтышат да. Жок, бул ошо 14-16 жылдап илим талап кылган. Ага чейин деле кичинекейинен эле бул атасынан, чоң атасынан илим алып баштаган. 10 жашка чейин Куран жаттаган элестетиң, 13 жашында ажылыкка барып атат. Бул деген чыныгы илим үй бүлөсүндө тарбияланган алым болгон. Андан кийин өзүнүн жерине кайтып келгенде, ошол атасы Уяйна деген жерде эмес, ошого жакын жерде Хураймиле деген жерге көчкөн болот. Ошол жерде казы болот атасы. Атасынын жанына барат. Анан ошол жерде жүрүп, атасы кайтыш болгондон кийин бул даватын баштайт. Элдерге дават кылып, илим таратып баштаганда, ал жердин хаким деген, ошол жерде илгери мындай ар бир жерди бир падышасы башкарып келген да, ошол жер жактырбай аны кууп чыгышат. Кууп чыгышканда кайра Уяйнага келет. Уяйна өзүнүн жерине келет. Ошол жерде дават кылып баштаганда, ал жердин хакими жардам берет. Алим Аммар деп, ал жардам берип, жакшы таухидти орнотуп, ошол жерде илимин таратып, жакшы дават кылып баштайт. Анан жанагы биринчи кууп чыккан падыша айтат деги берки падышага, муну Мухаммад ибн Абдул Вахабты тыйып кой, жок кыл дейт. Болбосо жыл сайын ал берки падыша андан чоңураак болот да, жыл сайын жанагындай акча берип, бөлүп берип турчу да, мындай бюджетинчи. Ошол нерселерди бербейбиз, муну жок кыл дегенде, ал дагы бул жерден Уяйнадан чыгып кет дейт. Чыгып баратканда дагы өзүнүн бир кароолчусун, сакчысын жиберет, жолдо өлтүрүп саласың депчи.
Жолдо баратканда сакчысы жана өлтүрөм деп баратканда Аллах Тааланы сактап коет. Тиги сакчысына ушундай коркунуч келип, өзүнчө эле Аллах Тааладан жүрөгүнө коркунуч келип, өлтүрүүгө колу барбайт да. Аны ошентип кутулат. Андан кийин Дирия деген жерге барат. Дирия деген жерге барганда ал жердин падышасы Мухаммад ибн Сауд деген падыша болгон. Ошол катуу жардам берип, ошол экөө биригип дават кылып, ошонун негизинде, ушул таухиддин негизинде Сауд Арабиянын биринчи өлкө түптөлгөн ошол жерден баштап. Бул Мухаммад ибн Абдул-Вахаб рахимахуллахтын ошол күндөн баштап эле азыр көрдүңүздөр туура динге курулган, туура таухидке курулган даваттын негизинде азыркы күнгө чейин Сауд Арабия, азыр 3-чү Арабия болсо, Сауд Арабиянын 3-чү турганы болсо, азыркы күнгө чейин ушул өлкөнүн көптөгөн жакшылыктары дүйнөгө таркап келатат. Ушул бир эле кишинин себебинен да. Бул ушунчалык илимге күйүп, дават кылып, чынчыл болгон үчүн Аллах Таала кабыл берди. Бул дагы Аллах Таала Куранда айткандай: "Ва'адаллаху лазина аману минкум ва амилус салихат ла ястахлифаннахум фил арди кама стахлафал лазина мин qablihim ва ла юмаккинанна лахум динахум аллази иртада лахум ва ла юбаддиланнахум мин ба'ди аннихим хафа я'будунани ла юшрикуна би шай'a." Аллах Таала Куранда айтат: "Силердин ичиңерде кимде-ким Аллах Таалага ыйман келтирип, Аллахты таухидде жалгыздап, жана жакшы амалдарды кылган болсо, ошолорго дейт Аллах Таала өзү ыраа болгон динини бекемдик берет, дининде бекемдик берет. Жана ошондой эле жер жүзүндө халиф, силердин мурункуларды кандай өзүнүн орун басары кылган болсо, силерди дагы жер жүзүндө орун басары кылат, жана өзү ыраазы болгон динине бекемдик берет" дейт да. Анын шарты эмне десе: "Я'будунани ла юшрикуна би шай'a." Кимде-ким жалгыз мага эч кимди шерик кылбай ибадат кылган болсо, мына ошолорго ушундай бекемдик берет деди. Аллах Тааладан үмүт кылабыз ушул алымдын ушул аятка топ келүүсүнө. Ошол жалгыз таухид үчүн күрөшкөн үчүн Аллах Таала бекемдик берди. Ал кезде өзү кыйналса дагы, кыйынчылыктарды көрсө дагы, аны ээрчигендер, бала чака, урпактарыны кийин ага каршы чыккандар согуш жарыялап өлтүрүп салса дагы, бирок даватынын орду калды, даватынын тамыры калды. Ошон үчүн Ибрахим Баша деп түрктөрдүн ошол кездеги Усман империясынын аскер башчыларынан бирөөсү Мухаммад ибн Абдул-Вахабтын даватын талкалап, ошолорду, алымдарды өлтүргөн ошол болгон, аскер башчы болуп. Ошодон сурашкан: "Сен ойлойсуңбу, бул дават кайтып чыгат деп ойлойсуңбу, кайтып чыкпайт деп ойлойсуңбу?" Биринчи Сауд Арабиянын биринчи өлкө кулаганда ошодон сурашат. Бул кайтабы, кайтпайбы деп сураганда айтат: "Бул кайтат" деген. Неге дегенде, мунун тамыры түптөлгөн дейт. Мындайча айтканда, тамыры бекем дейт. Бул мындай бекем нерсеге курулган. Бул биздин молдолорго окшош эмес экен булар деген да, Ибрахим Баша деген. Булар мындай ыхластуу, башкача нерсе көрдүм мен булардан деген. Себеби бул эч качан кулабайт. Бул тамыры ар дайым жердин түбүндө кала берет деген да. Ошол айткан сөзү мына, бул душмандардын күбөлүгү да. Ал душман болгон, бирок душмандын күбөлүгү. Ошентип азыркы күнгө чейин альхамдулилля ушул даваттын канчалаган өлкөлөргө, канчалаган элдерге пайдасы тийип келатат. Андан кийин бул өлкө кулаган, андан кийин экинчи Сауд Арабия турду, үчүнчү Сауд Арабия, азыркы үчүнчү Сауд Арабия. Баары тең ушул таухиддин негизинде келатат. Бул Аллах Тааланын убадасы. Аллах Таала эч качан убадасына каршы чыкпайт. Кимде-ким Аллахтын динине жардам берген болсо, Аллах Таала сөзсүз түрдө аны колдоп, кубаттап чыгарат. Алымдар айтышат: адамдар, пайгамбарлар жана пайгамбарлардын ээрчигендер кылыч менен согушканда, курал менен согушканда кээде жеңилет, кээде жеңип калышы мүмкүн дейт да. Мисалы пайгамбарларда жеңилгендер көп болгон, согушта жеңилип калган, кээ бир пайгамбарлар өлтүрүлгөн. Бирок илим менен, туура дават менен кылган эч качан жеңилбейт дейт. Бул эч качан мындай кулап калбайт. Сөзсүз түрдө тамыры өсүп таркап кете берет деген туура нерсе. Көрдүңүзбү, мына туура динге чакыргандар Ахмад ибн Хамбал рахимахулла, имам Ахмад рахимахулла, ошол өз учурунда бидатка бүт алымдардын бардыгы туура эмес нерсеге, бидатка чакырып баштаганда, мамлекет баары ошого чакырып баштаганда, бир эле ошо Ахмад ибн Хамбал катуу сабыр кылып ошо бидат менен катуу күрөштү. Ахмад ибн Хамбал ошол кезде өтө азапталды, кыйналды. Бирок азыркы күнгө чейин имам Ахмад болуп, Ахли сунна ва жамааттын имамы болуп калды. Илими таркалып келатат. Ошол эле учурда ага каршы чыккандарды эч ким тааныбайт, илими да жок болуп кетишти. Ошондой эле Шейх Ислам ибн Теймия рахимахулла түрмөдө өлгөн ал. Өлгөндө түрмөдө өлгөн. Ал ушундай кордолгон, китептеринде окугандарды да кыйнашкан.
Ошондой эле Шейх Мухаммад ибн Абдул Вахаб рахимахулла. Бирок даваты эч качан өчпөстөн жанып келатат. Ошон үчүн таухидке чакырган. Эми бул Шейх Мухаммад ибн Абдул Вахаб рахимахуллахтын даваты негизги нерсеси 4 нерсеге курулган. Мындайча айтканда, азыркы күндө бул душмандары, мунун каршылаштары Мухаммад ибн Абдул Вахаб рахимахуллахка бул жаңы дин менен келди, жаңы нерсе менен келди деп ар кандай жала жабышып жүрүшөт да. Ошого бул чакырган нерсеси нелерге чакырган, кайсы нерсеге курулган десе, эң басым жасаган, китептерин окусаңыз, эң басым жасаган нерсеси 4 нерсе. Биринчиси жалгыз Аллах Таалага кулчулук кылгыла. Ага эч бир нерсени шерик кылбастан жалгыз Аллахка сыйынгыла деген. Ушул пайгамбарлардын милдети. Демек бул жаңы нерсе эмес. Адам алейхисаламдан баштап эле пайгамбарыбызга чейин пайгамбарлардын баары ушуга чакырган. Жалгыз Аллахка сыйынгыла, жалгыз Аллахка ибадат кылгыла деп. Экинчиси ошонун каршылашы, ошону бузуучу нерсе болгон ширктен кайтарган. Ширктин баардык түрүнөн Аллах Таалага ширк кылбала, бул эң чоң ширк деген. Андан кийин үчүнчү нерсе мусулмандардын бөлүнүп жарылгандарын көрүп, ошол булардын биригүү жолу бир эле нерсе экен деп, ал нерсе эмне? Пайгамбарыбыздын жолун ээрчүү, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүн ээрчүү деп, сүннөттү ээрчүүгө чакырган. Пайгамбарыбызды туура ээрчүүгө, ар кандай жамааттардын ар кандай ойлорду ээрчибестен пайгамбарыбызды ээрчийли баарыбыз. Ошол жолго биригейли деп, ошол нерсеге чакырган. Жана ошондой эле төртүнчүсү ошого каршы, ошону бузуучу нерсе бидаттар, динге киргизилген жаңылыктардан сак болууга, ошол нерседен катуу эскерген. Бардык китептерин окусаңыз, ушул 4 нерсенин тегерегинде көп сөздөрү ушул жөнүндө көп. Эми ошол кезде көптөгөн мындай ширктер таркаган болчу, адамдардын абалын көрүп, ошол нерсеге жана ошондой эле бидат көп таркаган үчүн ушул нерсеге басым жасап, ушуга дават кылган да. Кээ биркилер айтат, ал кезде Эр-Риядта, ошо Наджидда ширк болгон эмес. Бул калп эле ушу өзү ширк деп адамдарды, мусулмандарды дагы мушрик деп кафырга чыгарып, ушинтип жала жапкан деп айтышат да. Муну тарыхчылар эскеришкен. Ошол кезде ширк өлө таркаган экендиги, жада калса Наджидда эмес, Мекке, Мединада дагы, илим борборлору болгон Иракта дагы, Шамда дагы ширктин таркаган экендигини тарыхчылар Шаукани рахмалла эскерет өзүнүн тарых китебинде. Жана ошондой эле Вастакабет деп жанагы мусташриктер бар го, батыш изилдөөчүлөрү. Ошолор дагы кафырлар. Ширктин таркаган экени жөнүндө эскерген. Жана тарыхта ошол кезде Наджиддагы кээ бир каадилер, ушу Шейх Мухаммад ибн Абдул Вахаб рахмалла келгенден кийин Ибн Али деген бир казыны эскеришет. Ошол казы деген сот, ислам соту. Ошолор дагы ширк кылып жүргөн болот. Ошо ширктен тооба кылганын да эскеришет. Демек ошол учурда ширк дагы кенең таркаган болгон, жана ошондой эле бидат дагы кенең таркаган болгон. Ошол себептен ушул нерсеге басым жасаган. Кыскача бул алымдын өмүр баяны ушундай. Андан кийин кайтыш болгон жылы 206-жылы хижри боюнча, 206-жылы милади боюнча 1793-жылы. Ошондо 18-кылымдын милади боюнча 18-кылымдын алымдарынан болуп эсептелет. Экинчиден бул китеп жөнүндө таанышып кете турган болсок, бул китептин аталышы Китабут Таухид, кыскача аты Таухид китеби. Толук аты болсо Китабут Таухид аллази хуа хаккуллахи алал абид. Аллах Тааланын пенделердеги акысы болгон Таухид китеби деген китеп. Демек бул китеп аталышы ушу Аллахтын акысы жөнүндө жазылган китеп. Бул аталышынан эле ошо мазмунун билебиз. Мазмуну эмне жөнүндө? Аллахтын акысы болгон таухид жөнүндө жана ошол Аллахтын акысын бузуучу каршылаш нерсеси ширк жөнүндө, ошол жөнүндө негизги жазылган китеп. Китепти окурдан мурда жалпысынан бизге кеңири мындай түшүнүк болуш керек. Эмне жөнүндө экен, кандай бөлүктөрүнө түшүнүп алсак, китепти түшүнгөнгө оңоюраак болот. Бул алым китебини 66 бөлүм кылып жазган. 66 бөлүм. Жана киришүү кылган башында. Мукаддима деп коет, кириш сөз. Кириш сөзүн жазган. Андан кийин китептин ортосу ички бөлүмүндө негизги мазмуну, негизги темалар эмне? Жалпысынан биринчи, ал 2 бөлүктөн турат. Жалпысынан биринчи таухид жөнүндө тааныштырган. Таухиддин зарылдыгы, таухиддин пайдалары жалпы эскерген. Андан кийин жалпысынан ширктин коркунучтары ошол жөнүндө эскерип, андан кийин китептин экинчи бөлүгүндө болсо, ошол ар бир
маселеге терең киришкен. Кайсы амал ширк болот, кайсы амал жалгыз Аллахтын акысы деген ошентип ширк менен таухидти бардыгын кенен чечмелеп баяндаган. Андан кийин акыркы бөлүмү бул хатима, жыйынтыктоочу болуп эсептелет. Ал бөлүмдө Аллах Тааланын аятын эскертти. Ва ма кадаруллах хакка кадри. Кимде ким Аллах Таалага таухид менен улуктап, Аллахты таухидте жалгыздабай жана Аллах Таалага ширк кыла турган болсо, ал Аллах Тааланы чыныгы кадыр барк менен барктабаптыр деген тема менен жыйынтыктайт ошол китебини. Биринчи бөлүмү болсо киришүүсүндө мукаддимасында болсо эмне кылды? Таухид деген бул ар бир адамга жана инсандарга, жиндерге милдеттүү түрдө важип экендигини баяндаган. Ушул китептин бөлүктөрү жөнүндө кыскача. Эми бул китептин негиздүүлүгү жөнүндө алымдар ушунчалык көп сүйлөгөн. Жада калса бул китепти жаттоого ар бир илим талап кылуучу муну жатташ керек деп үгүттөшөт. Ушунчалык жакшы, пайдалуу китеп болгон үчүн. Жада калса айтат алымдар, мындай китеп Таухидул улухия, ушул таухид жөнүндө мындай китеп Шейх Мухаммад ибн Абдул Вахабка чейин канчалаган кылымдар бою бир да алым жазган эмес дейт. Жана андан кийин дагы бирөө да жазган эмес дейт. Бирок бул жерде суроо болушу мүмкүн эми. Кандай илгерки алымдардан да күчтүү болуп кеттиби? Илгерки алымдар мындай жаза алган эмеспи деген суроо болушу мүмкүн да. Ибн Батта рахмахулла өзүнүн китебинде эскерет, айтат. Илгерки алымдар эмне себептен ушул таухиддин ушул бөлүмүндө жазган жок, улухия бөлүмүндө ушундай китеп жазган жок дегенде, анткени аларда мындай муктаждык болгон эмес. Алымдар китептерди жазганда муктаждыкка жараша жазышат, элдин абалына жараша. Элде кайсы жакта ката кетип атат, кайсы нерседе күнөөлөр көбөйүп атат, ошол бөлүмгө басым жашап жазышкан. Илгерки алымдардын кезинде ысым сыпат, Аллах Тааланын ысым сыпатында адашкандар көп болгон үчүн ошол бөлүктө өтө көп жазышкан. Улухият, ибадатта Аллах Таалага сыйынууда болсо көп катачылык болгон эмес элдерде. Ошон үчүн ага көңүл бурушкан эмес. Бул алымдын кезинде болсо ошол ибадатта көп катачылык, ширктер көп болгон үчүн ушул бөлүмгө катуу басым жасап, ушул бөлүмдү жазган. Жада калса бул алымдын бул китебини окушкан алымдар айтат, бул Имам Бухариге окшотушкан. Имам Бухари Сахих Бухари китебинде хадис жыйнагында ал ушу темаларын ушунчалык күчтүү койгон, темасында эле көптөгөн жамааттардын адашкандыгын баяндап коет. Бир-эки сөз менен элечи. Ошондой эле бул алымдагы темаларын өтө мыкты чеберчилик менен жазган деп айтышат. Ошон үчүн бул китеп жөнүндө бир алымды эскеришет. Абдурахман Бакри деген бир илим талап кылуучу ошол кезде бир киши болгон. Ошол киши араб өлкөлөрүндө Омман деген жерде илим талап кылып жүрчү. Ошо Шейх Мухаммад ибн Абдул Вахабтын шагирттеринен да. Анан ал ошо акчасы түгөөнүп эметкенде анча-мынча соодага Индия жака барып жүрчү. Индия жака барып соода сатык кылып, ошол жакта 1-2 ай жүрүп, акча иштеп, кайра келип, илим талап кылып ошентип жүргөн. Анан Индияга барганда бир жерден дүкөн ачып, соода сатык кылып жүрөт. Ошол жерде бир индиялык алым болот. Ал өзүнүн шагирттерине сабак берет. Сабак бергенде ал Мухаммад ибн Абдул Вахаб рахмахуллахты жек көрчү да. Ал өзүнүн китептерин окуп көргөн эмес, тааныбайт. Бирок ага жаман аттуу болуп жетип калган. Аны адамдар жамандашып койгон. Ал да ошону жаман көрүп, сабагынан кийин күн сайын дуа кылчу. Мухаммад ибн Абдул Вахабты каргап дуа кылчу да. Шагирттери отуруп алып, амин деп, баарды жалпысынан амин деп эметишчи. Ошентип каргап күн сайын ошондой кылчу. Андан кийин анан жанагы алым дүкөндө отурса, тиги сабак берип бүткөндөн кийин келип, сен араб экенсиң, мен арабча, сен менен сүйлөшкүм келет араб тилинде деп күн сайын сүйлөшүп отурат. Анан тиги шейх, тиги алым айтат, бир күн жана Мухаммад ибн Абдул Вахаб рахмаллахтын ушул китабы таухид, таухид китебини алып келет дагы сыртыны айрып салат. Атыны, жана автордун атыны айрып салат дагы өзүнүн дүкөнүнө бир полкага коюп коет. Анан тиги киши келип, жанагы алым, индиялык алым келип, жанында отурганда, азыр отуруптур, мен сени сыйлайын деп, дарбыз алып келем деп эшикке чыгып кетет, атайлап элечи. Анан тиги отуруп, жана китепти көрүп калып, ачып окуйт. Окугандан кийин анан кийин тиги кайтып келсе, бул китеп кимдики деп сурайт да. Анан билбемиш болду, билбейт экен, жүр башка бирөөдөн сурап көрөйлүчү дейт. Анда бир алым болот. Ал Шейх Мухаммад ибн Абдул Вахабты тааныйт. Ахли сунна алымы болот. Ошого барышып сурашат. Бул китеп кимдики десе, карап башка китап таухидке салыштырып, бул ошо Мухаммад ибн Абдул Вахабтыкы дейт. Ошондо жана индиялык алым өлө ачууланат дагы, жана кафир Мухаммад ибн Абдул Вахабтыкы бул деп ачууланып кетет да. Ошентип анан кийин бир аз туруп ойлонуп кетет да, ойлонуп туруп айтат,
Эгерде ушул Мухаммад ибн Абдул-Ваххабтын китеби болгон болсо биз ага өтө зулумдук кылыппыз деп, андан кийин сабагында ар дайым ага жакшы дуа кылып жүрө турган болуп калган да. Бул Нафасул Бухари бар экен. Бул Бухариге окшош экен жазгандары депчи. Бухаринин өзү экен деп таң калып, биз аны китептерин окубай эле билбей эле зулумдук кылып жүрүппүз деп. Андан кийин ага ар дайым жакшы дуа кылып, жана ошонун илимини таркатып, ошо Индия жактарда бүт ушу тавхидти таркаткан себеп болгон кишилерден болгон да. Ошондой эле азыркы күндө дагы көпчүлүк Шейх Мухаммад ибн Абдул-Ваххабтын дааватыны жек көргөндөр, аны жамандагандар эмне? Китептерин окушпайт, такыр. Эч бир китебин окубай эле өздөрүнүн суфи жана акыйдасы бузулган шия ошол сыяктуу алымдары жамандап койгон сөзүнүн негизинде эле жек көрүп, жаман көрүп жүрө берет. Ошондой эле Шейх Ислам Ибн Таймия рахмаулла, Ибн Кайым рахмаулла ошолордун китептерин дагы окушпайт. Жөн эле бирөөлөр жамандап койсо, жамандуу кылып койсо, ошонун негизинде жек көрүп, жаман көрүп жүрө беришет да. Адилеттүү, инсаптуу адам өзүнүн китептеринен, өзүнүн сөздөрүнөн көрүш керек да. Мунун өздөрүнүн китептеринен карасаң, бир дагы эме таппайсың. Каршылаш Ахли Сунна вал Жамааттын жолуна каршы нерсе таппайсың да. Ошон үчүн адилеттүүлүк керек. Чынында Абу Бакр Исмаил ас-Сабуни айтат, Ахли Сунна вал Жамаатка илгертен Ахли Биданын адашкан жолдордун башчылары ушундай жаман аттарды коюп келет, элдерди качырыш үчүн. Мисалы үчүн элдерге азыр айтсаң, бул Ахли Сунна селефилер жалгыз Аллахка сыйынгыла деп айтат. Аллахка ширк кылбагыла деп айтат. Пайгамбарыбызды ээрчигиле деп айтат. Бидат кылбагыла деп айтат десең, анда жакшы эле нерсе айтат турбайбы деп айтат да. Чынбы? Акыл бар адам ал туура эле нерсе. Аллахка сыйынышыбыз керек да. Анда кимне ташка сыйынмак беле деп айтат да. Пайгамбарды ээрчиш керек деп. Алар мындай деп айтпайт. Эмне дешет? Алар вахабилер, алар салефилер, алар мындай деп жаман аттарды коюп, ушинтип адамдарды качырышат. Бул илгертен Ахли Биданын, бидатчылардын жолу ушундай. Ахли Суннага мужассима, ушу сыяктуу ар кандай аттар. Жада калса пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды Мухаммад эмес, мушриктер Музаммам деп айтышкан. Аны пайгамбарыбызды жинди деп айтышкан, ырчы деп айтышкан, сыйкырчы деп айтышкан, ар кандай жаман аттарды койгон. Демек, адашкан жолдогулардын эң негизги куралы ушундай. Ахли Сунна вал Жамаатка, туура жолдогуларга жаман ат коюп элди качыруу. Анткени чыныгы илими жооп бере турган болсо, илим менен кана карайлы деп такташа турган болсоң, эч кимиси туруштук бере албайт да. Ошон үчүн ошого жеткирбестен туруп алдын ала тосуш керек, ошол жолун тосуш керек. Жеткире койбостон. Андан кийин бул ошо китеби жөнүндө ушундай кыскача, бул алым ошо китебинде өтө мыкты жазган. Бул китебинин да өзгөчөлүктөрү, биринчиден бул алым өзүнүн сөзүнөн эчтеке аз гана эле сөзү бар. Китабы Тавхидин, ошо Тавхид китебини башынан аягына чейин окусаң, аз эле сөзү бар. Бүт же теманы коет, теманын астында эмне? Аят алып келет, хадис алып келет, сахабалардын, табииндердин сөздөрүн алып келет, же алымдардын сөздөрүн алып келет. Бүт бөлүгү ошондой. Андан кийин ошо 66 бөлүк болгон болсо, ар бир бөлүктү эскергенден кийин, аят хадистерди эскергенден кийин, ошол аят хадистерден алынган пайдалар, масаил деп коет, маселелер дегени ошол аят хадистерден алынган пайдалар деп өзү чыгарган пайдаларды эскерет. Бул китептин өзгөчөлүктөрүнөн дагы ушул далилдин көптүгү. Ар бир бөлүмдө аят, хадис, сахабалардын сөзү, табииндердин сөзү менен. Жөн эле кара сөз менен жазган эмес. Мисалы үчүн башка кээ бир алымдар китептерин окусаң, өзгөчө мына философтордун, мутакаллимдердин китептерин окусаң, бир китебин башынан аягына чейин окусаң, бир аят, бир хадис таппайсың да. Бул китептин дагы жакшы пайдаларынан ошо масаил, пайдалары деп аят хадистен чыгарылган пайдалары. Алымдар айтышат, жалпы эсептегенде 591 пайда чыгарган ошол аят хадистерденчи. Жалпы маселелерин эскерсе 595ден 600ге чейин пайда деп айтышат. Эми китебини баштай турган болсок, биринчи бул алым баштады Бисмиллахир-рахманир-рахим деп. Китебини кириш сөз иннал хамдалиллахи деген жанында хутбатул хажан айтпастан эле дароо эле бисмилла менен баштады. Бул биринчиден пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жолу ушундай. Жазганда, кат жазганда, китеп жазганда эмне? Бисмилла менен баштаган. Хутбатул хажа эмес. Бухари Муслимдеги хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Ибн Аббас радhiyallahu anh риwayat кылат, пайгамбарыбыз
Hiraklga, жана Рим империясынын башчысына кат жазганда Бисмиллахир-рахманир-рахим деп эле жазат. Жана ошондой эле башка Бухари Муслимде башка хадис келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мушриктер менен келишим кылганда Сулхул Худайбия. Анда дагы биринчи Бисмиллахир-рахманир-рахим деп жазат. Жана ошондой эле Сахих Бухариде келет. Абу Бакр радыйаллаху анху Бахрейндиктерге зекет жөнүндө, зекеттин өлчөмдөрүн жазганда биринчи Бисмиллахир-рахманир-рахим деп жазат. Ошондой эле Ибн Хажар рахмалла айтат, ошол авторлордун баардыгы илгертен ушу бисмилла менен эле баштап ушул жолу ошолордун дейт да. Имам Ахмад рахмалла өзүнүн Муснад жана хадис жыйнак китебинде бисмилла менен баштаган. Имам Бухари рахмалла өзүнүн китебин бисмилла менен баштаган. Абдуразак Мусаннафынын өзүнүн китебинде бисмилла менен баштаган. Демек бул ушул сүннөт жол. Жазууну баштаганда биринчи бисмилла менен эле баштаган ушул сүннөт. Ал эми сүйлөгөндө болсо, алымдар айтат, сүйлөгөндө болсо бисмиллахны ичиңде айтып эле дароо хутба менен алхамдулиллах вассалату вассаламу аля расулиллах же болбосо иннал хамдалиллах нахмадуху ва настаин деп хутбаны айтып баштап Аллах Таалага мактап айтып баштаган ушул сүннөт сүйлөгөндө. Андан кийин айтты Китабут Таухид. Таухид китеби деди. Эми ушул таухидке байланыштуу бул китептин ичине кирерден мурда таухидке байланыштуу бир нече терминдерди кыскача түшүндүрүп өтүшүбүз керек. Бул башка сабактарыбызда өткөн болсок дагы бул Китабут Таухидке негизги максаты ушу таухид жөнүндө болгондон кийин ошол таухидке байланыштуу терминдерди түшүнүп өтүшүбүз керек. Биринчиден таухид деген эмне? Таухиддин сөздүк мааниси бар. Араб тилинде таухиддин сөздүк мааниси бул бирдекени жеке кылды, жалгыз кылды, жалгыз деп этикад кылды, ишенди деп. Бирдекени жалгыздоону таухид дейт. Вахада ювахиду таухидан, бир нерсени жалгыз кылды деген маанини берет. Бирдекеге жалгыз деп өкүм берди десең, ошол таухид. Ал эми шариаттагы мааниси болсо, шариаттагы мааниси ифрадуллахи бима яхтассу бихи дейт. Аллах Тааланын өзүнө гана таандык болгон, өзүнө гана тиешелүү болгон иштеринде, нерселеринде Аллахты жалгыздоо, Аллахты жалгыз деп ишенүү. Түшүнүктүбү? Эми ушул таухид, Аллах Тааланы жалгыздоо үч нерседе болот. Биринчиси болсо Аллах Тааланы рубубиятында жалгыздоо. Рубубиятында. Таухид рубубия деп коет. Рубубияттагы таухид. Бул эмне? Мунун мааниси ифрадуллахи би афалихи. Аллах Тааланы кылган иштеринде жалгыздоо. Кандайча десе, жалгыз Аллах Таала жаратуучу, жалгыз Аллах Таала рызкы берүүчү, жалгыз Аллах Таала аламдарды башкаруучу, жалгыз Аллах Таала жашоо берүүчү, өлүм берүүчү деп ишенүү бул рубубият бөлүгү, таухид рубубия. Аллах Таала Куранда айтат: "Аля лахул халқу вал амр." Жаратуу жана буйрук кылуу, башкаруу Аллахка гана таандык эмеспи дейт. Экинчи бөлүгү болсо таухидул улухия. Аллах Тааланы ибадатта жалгыздоо. Ал эмне? Мааниси ифрадуллахи би афалил ибад же болбосо ифрадуллахи бил ибада. Аллах Тааланы сыйынууда жалгыздоо дейт. Жалгыз Аллах Тааладан дуа кылып суроо, жалгыз Аллах үчүн намаз окуу, жалгыз Аллах үчүн курмандык кылуу, ушунун баардыгы ибадатта Аллахтын жалгыздоо болуп эсептелет. Ибадаттын кандай гана түрү болбосун, ошонун баарыны жалгыз Аллах Таалага арноо. Аллах Таала Куранда айтат: "Ва қада раббука алла та'буду илля ия." Раббыңар жалгыз анын өзүнө гана ибадат кылууңарды буйрук кылды деди. Демек, Аллах Таалага эч бирөөнү шерик кылбастан жалгыз Аллахка сыйынууну ушуну таухиддин экинчи бөлүгү таухидул улухия деп коет. Үчүнчү бөлүгү болсо таухидул асма ва сифат. Аллах Тааланын көркөм кооз ысым сыпаттарында жалгыздоо. Жалгыз Аллах Таала кайып илимдерин билет. Жалгыз Ар-Рахман Аллах Таала толук райымдуу, мээримдүү деп Аллах Тааланын Куранда келген жана Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахих сүннөтүндө келген ысым сыпаттарына биринчиден тастыктап ишенип, жана аны эч кимге окшоштурбастан, эч бир махлукка окшоштурбастан, элестетпестен ишенип тастыктоо ушул таухидул асма ва сифат. Демек ушул таухид 3 бөлүктөн турат. Эми ушул таухид 3 бөлүктөн турат дегенде каршылаштар айтышы мүмкүн. Эмне себептен таухидти 3 бөлүктөн бөлүп атасыңар? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бөлгөн эмес, кайдан алдыңар дегенчи? Суроо. Буга жооп мунун далили далилul истиқра деп коет. Истиқра деген изилдөөнүн негизинде натыйжага жетүү. Алымдар Куран менен сүннөттү изилдегенде караса таухид ушул 3 бөлүктөн чыкпайт экен. Аллах Таала таухид жөнүндө сүйлөгөндө
Аллах Таала эмне таухид жөнүндө сүйлөгөндө рубубият, улухият, асма сифат ошол жөнүндө сүйлөйт. Ошонун баарын изилдеп туруп, анан Аллах Таала ушул таухидти 3 бөлүктөн сүйлөйт экен деп, таухид 3 бөлүккө бөлүнөт деп жеңилдетиш үчүн адамдарга айтып коюу. Эми муну таухидти бир адам 3 бөлүктөн бөлүнөт десе да, бөлүнбөйт десе да, бирок ушул таухидтин маанисине ишене турган болсо, ал туура эле болот. Бирөө айтса, мен жалгыз Аллах жаратат деп айтам, жалгыз Аллахка сыйынам, Аллах Тааланын көркөм сыпаттарына ишенем десе, ал таухидтин бөлүгүнү билбесе деле зыяны тийбейт да. Ушуну илимди жеңилдетиш үчүн алымдар кылган. Эми ушул далил истикра деген далил шариатта этибарга алынган далилдерден. Илгерки алымдар дагы бүт шариат илиминдерин ошо истикранын негизинде бөлүп келишет. Мындай изилдөөнүн негизинде илимди жеңилдетиш үчүн бөлүп келген. Арабтардын сөзү мисалы үчүн 3 бөлүктөн турат дейт. Исим, феал, этиш жана харф тамгадан деп айтат. Мунун далили эмне десе истикра дейт. Бул истикра далил экендигинде Куранда да келет. Аллах Таала Куранда айтат: "Ам хулику мин гайри шайин ам хумул халикун." Алар эмне жок эле жерден пайда болуп калдыбы, же алар өздөрүн жаратуучулар, өздөрү жаратуучуларбы деп атат. Бул аятты алымдар ошо истикрага далил экен деп далил кылышат. Мушриктер, адамдар жок эле жерден пайда болуп калдыбы, же алар өздөрү жаратуучубу? Экөө тең туура эмес. Демек, үчүнчү ыктымал жаратуучу бар деген. Бул таухидта ошентип изилдеп чыкканда ошонун негизинде далил болгон. Эми истикра дегендин акыйкаты кандай десе, истикра деген вакыйда айтуу, хикая анил вакый деп коет. Болуп аткан эле нерсени айтып коюу. Мисалы үчүн, мен айта турган болсом азыр, бул жерде отурган адамдар эки түрдүү экен. Жарымы куртка кийип отур, жарымы мындай отурат экен десем, мен башка жаңы адам алып келип кошуп аткан жокмун да. Болгон эле нерсени айтып атам. Жарымы баш кийимчен, жарымы жылаң баш экен десең эмне деп атасың? Ошо болгон эле нерсени айтып атасың. Муну эмнеге айтып атабыз? Анткени каршылаштар айтат, таухидти 3кө бөлүү бидат дейт. Бидат деген шариатта эмне? Шариатта жок болгон нерсени алып келип кошсоң, жаңылык киргизсең, ошол бидат. Бул жерде таухидти бөлгөндө жаңылык кошуп аткан жокпуз да. Не бар эле нерсени айтып коюп атасың. Бар эле нерсени айтып атабыз. Экинчиден, ошол таухидти бидат бөлгөн бидат дегендер өздөрү шариатта жакшы бидат бар деп айтышат. Бида хасана бар деп айтышат да. Кызыгы, бидаттын баардыгын кошуп алган, маулидти кошуп алган, башка бидаттардын баарын кабыл кылат дагы, бул бида хасана деп. Таухидке келгенде бидат болуп кабыл болбой калат. Эгерде ошолор айткандай, негизи бида хасана деген жок, бидаттын баардыгы адашкандык. Эгерде ошолор айткандай бида хасана бар боло турган болсо, анда мына таухидтин бөлүгү эң биринчи бида хасана болуш керек да. Ошолор айткандай болсочу. Бирок ал бида хасанасы жок. Жакшы бидат да, жаман бидат да жок. Баары жаман бидат. Баары жаман бидат. Бир эле бидаттын баары. Андан кийин бул таухидти бөлгөндө дагы илгерки алымдар дагы муну бөлүгүнө эскерип кетишкен. Абу Ханифа рахимахуллах өзүнүн китебинде, Фикhl Акбар деген китебинде таухид 3 бөлүктөн бөлүнөт деп ачык айтпаса дагы, не Аллах Тааланын таухид жөнүндө сүйлөгөндө Аллах Тааланын ысым сыпаттарынын жөнүндө айтат, Аллах Тааланын рубубият жөнүндө, улухият жөнүндө айтат. Мындай сөзүнөн карасаң, ошо таухидтин 3 бөлүгү жөнүндө сүйлөп атат. Ошондой эле Ибн Мунда рахимахуллах өзүнүн китабы таухид деген таухид китебинде, жана ошондой эле Ибн Жарир Табари өзүнүн тафсиринде. Демек, илгерки алымдар дагы мындай ачык 3 бөлүктөн бөлүнөт дебесе дагы ошол таухидтин бөлүктөр жөнүндө сөз кылып кетишкен. Андан кийин негизги маселе таухид 3 бөлүктөн турат дедик, рубубият, улухият, асма сифат. Андан кийин азыркы күндө хариджиттер таухидтин 4-чү бөлүгү бар дейт. Не? Таухидул хакимия. Өкүм кылуу, өкүмдарлык кылуу таухиди депчи. Башкаруу, өкүм, Аллахтын өкүмү менен башкаруу. Бул бөлүктү өзүнчө бөлүк кылган бул туура эмес. Не себептен туура эмес дегенде, негизги эки себеби бар. Биринчиден, эгерде булар таухидул хакимия менен максаты бир нерсени өкүм кылуу болсо, арам, адал кылуу болуп атса, ошол максатты айтып аткан болсо, бул рубубиятка кирет. Аллахтын кылган иштерине кирет. Бирдекени адал кылуу, арам кылуу Аллахтын иштери да. Таухидул хакимияда максатыңар эмне деп сурайбыз? Бир нерсени адал кылуу, арам кылуу десе, бул Аллахтын рубубиятына кирет. Эми экинчиден, эгерде максатыңар ошо Аллах Таала арам кылган, адал кылган нерселерге амал кылып, моюнсунуп ибадат кылуу болсо, анда ал улухиятка кирет.
Демек, бул таухидтен өзүнчө бөлүк болуп чыкпайт. Өзүнчө бөлүк болуш үчүн башка бөлүктөрдөн айырмасы болуш керек да. Ошону эле майнсыз келип атса, анда бөлүштүн кажети жок. Экинчи себеби, ушул таухидти хакимияда аша чапкандык шариатта эң биринчи адашып фирка болуп бөлүнүп чыккан жамааттын себеби ушул харижиттердин. Эң биринчи Усман радыйаллаху анху, Али радыйаллаху анхуларга каршы чыккан хавариштер ушул таухидул хакимияда аша чабып кеткен үчүн. Инил хукму илля лилля, өкүм Аллахка гана таандык деп, ошо Усман радыйаллаху анхуга дагы ыраазы болушкан эмес. Мына ошон үчүн харижиттердин эң негизги адашкан себеби ушул таухидул хакимияда аша чапкандык. Үчүнчүдөн, буларга неге таухидул хакимияны бөлүп атасың десе, анткени негиздүү дейт да. Эгерде андай бардык негиздүү маселени эле таухидтин бөлүгү кыла берсек, анда бирөө чыгышы мүмкүн. Намаз шариатта негиздүү. Намазды таухиди сала деп кылышыбыз керек. Намаз таухиди. Бирөө айтышы мүмкүн зекет негиздүү депчи. Андай эмес. Жанагындай бөлүктөрдөн айырма болуш керек. Ушул себептерден антип таухидти өзүнчө бөлгөн болбойт. Андан кийин дагы бир негиздүү маселе. Азыр каршылаштар айтат. Силер таухид эле дейсиңер, түнү күнү таухид дейсиңер. Бу таухид деген сөзүңүздү шариатта бар нерсеби жокпу? Каяктан алдыңар депчи. Бул таухид деген сөз шариатта келген. Таухид деген сөз менен да келген. Ювахиду, Аллахты жалгыздайт деген сөз менен, ар түрдүү сөздөр менен келген. Сунан Ахмадта келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Амр ибн Асқа айтты: "Амма абук фалау кана aqarra бит таухид." Эгерде атаң дейт, таухидти тастыктаган болсо, таухидти мойнуна алган болсо, анда сен андан артынан садака кылган болсоң, истигфар кылган болсоң пайда берет деп. Көрдүңүздөр, таухид деген сөз менен эскерип атат. Андан кийин дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Адамдардан юаззабу унасун мин ахли таухид." Сунан Тирмизиде келет. Адамдардан таухид ээлеринен тозокто азапталышат дейт. Качан гана ошо күйүп эме болуп калганга чейин, андан кийин алар кайра чыгат, тозоктон бейишке чыгат деген хадис келген Сунан Тирмизиде. Бул жерде дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям таухид ээлеринен деп эскерип атат. Башка бир хадисте келет, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Айша небес Абу Хурайра риваят кылган хадисте Ибн Мажада келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям курбандык кылганда 2 кой соючу дейт. Ошонун бирөөсүн өзүнө, үй бүлөсүнө, бирөөсүнө өзүнүн үммөтүнөн таухид ээлерине, Аллах Таалага таухид менен күбөлүк бергендердин атынан сойчу дейт. Көрөсүздарбы? Таухид деген сөздү. Жана ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Жабир радыйаллаху анху риваят кылган хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ажылыгы жөнүндө сыпаттап айтканда ахалла бит таухид. Пайгамбарыбыз таухид менен ажылыгына баштады дейт. Ачылышына. Демек, таухид деген сөздү Мухаммад ибн Абдул Вахабилер, Селефилер ойлоп тауып алган сөз эмес. Таухид деген сөз эмне? Бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан келген сөз. Илгерки алымдардын толтура китептери бар. Селеф салихиндердин толтура таухид китеби деп толтура жазышкан. Андан кийинки негизги маселелерден таухиддин 3 бөлүгүнү эскерип өттүк. Эми ошол мушриктердин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга каршы чыккан мушриктердин абалы кандай болгон десе, алар таухид рубубияны четке кагышкан эмес. Бирок эки шарт менен, эки чек менен деп айтышат алымдар. Биринчиден, кыямат күнү кайра тирилүүнү мушриктер пайгамбарыбыз кезинде бүт четке кагышкан. Шавкани рахмаллаху эскерет. Алар рубубияны, Аллах Тааланын кылган иштеринин баарыны мойнуна алышкан, бирок жана кыямат күнү кайра тирилбейбиз деп ошону четке кагышкан. Аллах Таала Куранда айтат: "Заамаллазин кафару алла юбасу." Кафир болгондор эмне? Биз кайра тирилбейбиз деп айтышты дейт. Демек, алар ошо кайра тирилүүнү четке кагышкан. Андан кийин экинчи эмеси чеги. Алар рубубиятты жалпысынан мойнуна алган болсо дагы кээ бир нерселерде ширк болгон аларда, рубубиятта дагы. Мисалы үчүн, жана тамайым деп коет, тумар тагуу, ошол сыяктуу нерселерге ишенген, бул рубубияттагы ширктер. Ошондой болгон. Бирок жалпысынан рубубиятты мойнуна алышкан. Аллах Таала жаратуучу, рызкы берүүчү, Аллах Таала өлүм берүүчү, жашоо берүүчү дегенин баарына мойнуна алышкан. Ысым сыпаттардан болсо, ысым сыпаттарда ысымдардын, Аллах Тааланын ысымдарынын баарыны мойнуна алышкан. Бир гана Рахман деген атыны четке кагышкан. Аллах Таала Куранда аларга жооп берген.
Ал эми Аллах Тааланын сыпаттары болсо, сыпаттарыны эч бирөөсү четке каккан эмес деп айтышат. Шейх Ибн Таймия айтат, арабтардын бирөөсү дагы Аллах Тааланын сыпаттарын четке каккан эмес дейт. Бул Муътазили Жахмиттерден айырмаланып, алар Аллах Тааланын сыпаттарыны четке кагышкан эмес. Демек, алардын пайгамбарга каршы чыккан жери кайсы жерде болуп атат? Ал улухиятта, сыйынууда, Аллах Тааладан башкага сыйынууда ортомчу кылышып сыйынышкан. Ошол нерседе таухидул улухия 3-чү бөлүгүндө пайгамбарыбызга каршы чыгышып атат. Бул жерден чоң пайда, демек, ла илаха иллаллах келимесинин мааниси ла ма'буда бихаккин иллаллах, жалгыз Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок деген маани экенин түшүнөбүз. Неге дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мушриктерди силер бир эле ла илаха иллаллах деп айтып койгула, ошону айтсаңар ийгиликке жетишесиңер, туфлиху деди. Алар айтты, бир эмес 1000 сөз айтабыз деди. Айланып кетсин сенден деди. Анан айтты, кулу ла илаха иллаллах туфлихун, силер ла илаха иллаллах дегиле ийгиликке жетишесиңер дегенде, алар эмне деп жооп берди? Ажа'алал алихата илахан вахида инна хаза ла шай'ун ажаб. Сен эмне бизден ушунча сыйынып аткан нерселерибизди жалгыз сыйынуучу кылып койгоң келет абы. Бул чынында таң калыштуу нерсе деп качышкан. Түшүнүктүбү? Демек, алар пайгамбарыбызга каршы чыккан ширки улухиятта болгон. Аллах Таалага ширк кылганда, сыйынууда ширк кылышкан. Таухиддин башка бөлүгүндө каршы чыгышкан эмес. Андан кийинки маселе. Эми биз айтып атабыз да, негизги нерсе мушриктер ушул пайгамбарыбызга улухияда каршы чыгышкан. Аллах Таала адамдарды таухид улухия үчүн жараткан. Ошол нерсени айтып атса, каршылаштар айтат. Ошондой болсо, эмне себептен Куранды окусаң рубубият жөнүндө аяттар көп, ысым сыпаттар жөнүндө аяттар көп деп айтыш мүмкүн да. Туура, Куранда Аллах Таала рубубият жөнүндө, ысым сыпаттар жөнүндө аяттар көп. Бирок алымдар айтат, ал эки максатта эскерилет. Биринчи максаты эмне? Рубубиятты эскерген дейт. Аллах Таала рубубиятты эскерип туруп, улухиятка милдеттендириш үчүн. Мындайча айтканда, силердин жаратуучуңар Аллах, силерге ырыскы берүүчү Аллах, аламдардын Раббысы Аллах. Ошонун баарына мойнуңа аласыңар, мойнуңарга. Не себептен Аллахтан башкага сыйнасыңар? Силер ошо рубубиятты мойнуңарга алгандан кийин сыйынууда Аллахка сыйынгыла жалгыз деп, ошону милдеттендириш үчүн рубубиятты эскерет. Түшүнүктүбү? Бул биринчи себеп. Экинчиси болсо, Аллах Тааланы улукташ үчүн, тазым раб, Аллах Тааланын сыпаттарын эскерип, Аллах Тааланын кылган иштерин эскерип, Аллахты улукташ үчүн ушул себептен не рубубиятты эскерет. Азыр бир кыскача бир маселени айтып коелу, андан кийин эметебиз. Таухиддин негиздүүлүгү, зарылдуулугу кийинки сабактарда далилдери келет, бирок эң негиздүүсү биринчиден не себептен таухид дей бересиңер десе, биринчиден Аллах Таала бизди ушу таухид үчүн жараткан. Экинчиден бул эң улук нерсе таухид. Не себептен десе, таухид не жөнүндө окулат? Аллах Тааланын, аламдардын Раббысы болгон Аллахтын акылары жөнүндө. Ошол жөнүндө окулат. Эң улук зат болгон Аллах Таала жөнүндө окулат. Жана ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дават кылып келгенде 10 жыл таухидден башка нерсеге чакырган жок, жалгыз таухидке чакырды. Намаз дагы жада калса фарз болгон жок. Ошол учурда канчалаган сахабалар өлүп кетти, намаз окубай өлүп кеткен. Бир гана таухид менен. Ошолордон Аллах Таала ыраазы болду. Демек, таухид эң улук нерсе, эң биринчи көңүл бура турган нерсе. Таухидде азыркы күндө не саясатка чакыргандар бар, дагы башка нерселерге чакырган бар, кулук мүнөз, адаб ахлак, жихадка, такфирге чакыргандар. Биринчи пайгамбарыбыз дават кандай болду? Бийликке дагы чуркаган жок, мансапка да чуркаган жок, жалгыз таухидке чакырды. Аллах жалгыз Аллахка сыйынууга чакырды. Ушул пайгамбарыбыз даваты. Жада калса пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өлүп атканда дагы өлүм төшөгүндө, Бухари Муслимде келген хадисте Айша эне кылат. Өлүм төшөгүндө жатканда ушунчалык кыйналып жатканда айтты. Ла'натуллахи ал-яхуди ва насара иттахаду кубур анбияхум масажид. Яһудилер менен насранилерге Аллахтын каргышы болсун деди. Не себептен десе, алар өздөрүнүн пайгамбарларынын мүрзөлөрүнүн сыйынуучу жай кылып атат дейт. Айша эне айтып атат. Юхаззиру ма санаа, силерди ошолордун кылган нерсесинен эскерип атат дейт. Демек, пайгамбарыбыз даватыны таухид менен баштады, өлүп атканда дагы таухид менен бүтүрүп атат. Демек, бул таухид эң негиздүү, эң улук илим. Ошон үчүн таухид менен ар дайым даватты башташ керек. Иншалла бул жөнүндө дагы кененирээк сөз келет. Эмки сабакта иншалла китепти окуп баштайбыз. Саллаллаху алейхи ва саллям ала хайр халқи Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи ажмаин.